Өтіп бараткан күннің башкы окуяларын баянда баштайбыз. Кутман кечиңиз менен түз эфирде кызматта мен Мамасадык Багышев. Сооронбай Жээнбековдун тышкы сапары уланууда. Бүгүн президент Москвада өтүүчү КМШ мамлекет башчыларынын бейформал жолугушуусуна жөнөп кетти. Бул арада Казакстанга болгон сапардын натыйжасында кыргыз-казак мамлекеттик чек арасын демаркациялоо жөнүндө келишимге кол коюлду. Ошондой эле бүгүн Жээнбековдун ажолу кызматка киришкенине 1 ай толду. Бул кыска убакыт аралыгында эки кошуна мамлекеттерге жасалган сапардын мааниси канчалык болду? Түз ободо эсеп салабыз. Ал эми жогорку көрсөткүчкө ээ болуп келген АКШ доллары 40 тыйынга арзандады. Улуттук банк пайыздык ченемдер кийинчерээк кандай болору тууралуу маалымат берди. Ободон кодоро болбой турубуз, алдыда кененирээк баяндоо өтөм. Адегенде Кыргызстандын өзүндөгү кабарлардан баштайм. Кыргыз мунай газ эл аралык стандарттарга өтүшү керек. Мындай оюн премьер-министр Сапар Исаков Жалал Абадка жасаган иш сапарынын алкагында аталган ишкананын жамааты менен жолугушуу учурунда айтты. Сапар Исаков жергиликтүүлөр басымдуу иштеген мекемени алдыңкы ишканага айлантуу мезгил талап экенин айтып, мындан сырткары Майлуу суудагы лампа заводуна инвесторлор келбей жатканында токтолду. Өкмөт башчы Майлуу суу лампа заводунун ишмердүүлүгү менен жеринде таанышып, ошондой эле Жалал Абад мамлекеттик университетине жана шаардык балдар психоневрологиялык стационардык мекемесине да барды. Мындан сырткары Исаков Базар Коргон районундагы Кара Үңкүр дарыясынын жээгинде чыңдоо иштеринин жүрүшү менен да таанышканга үлгүрдү. Эми экономикалык кабарлардан Кыргызстандын улуттук банкы башкы эсептик ченемди 5% деңгээлде калтыруу боюнча чечим чыгарды. Бул тууралуу бүгүн мекеменин төрагасы Толкунбек Абдыгулов атайын маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында бул чечим декабрь айында инфляциянын жылдык мааниси орточо деңгээлде 3,7% чегинде сакталып, орто мөөнөткө каралган көрсөткүчтөрдөн ашкан эместигине байланыштуу. Андан тышкары дүйнөлүк товардык рыноктарда баанын калыбына келиши жана чогуу алганда суроо талаптын өсүп жатышы жана ошондой эле инфляция акча кредит саясатынын алкагында чектелет. 2017 жыл ичинде инфляция орточо чекте сакталып, акча кредит саясатынын орто мөөнөткө каралган 5-7% максаттуу көрсөткүчүнөн ашкан эмес. Жылдын башында ички жана тышкы керектөөнүн калабына келишүү менен жылдык инфляция 3,8%га чейинки котормолордун динамикасы байкалган. Өлкөдөгү экономикалык жегердүүлүктүн 11 айынын жыйынтыгы боюнча айкын ички дүң продукциянын өсүшү 4,5%. Ал эми кум төрүшканаларын эске албаганда продукциянын өндүрүү боюнча 3,9% түзгөн. Ошондой эле Кыргызстандын улуттук банкы ар кандай электрондук валюталар боюнча эч кандай жоопкерчилик ала албасы белгиленди. Абдыгуловдун айтымында улуттук банк бир гана улуттук валюта сом боюнча жоопкерчиликти алат. Кабарларды улантабыз. Башка кабарлардан эми президент Сооронбай Жээнбеков Москвага иш сапары менен жөнөп кетти. Иш чаранын алкагында өлкө башчысы КМШ мамлекет башчыларынын бейформал жолугушуусуна катышат. Жолугушууда Орусия КМШга 2017 жылы төрагалык кылган ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгын чыгарылып, мындан ары кызматташууну өнүктүрүү боюнча пикир алмашуу болору маалымдалууда. Ошондой эле сапар алдында Жээнбеков Казакстандын премьер-министри Бакытжан Сагынтаев менен жолукканы белгилүү болду. Эске салсак, Жээнбеков кечээ коңшу өлкөгө расмий иш сапары менен барган. Жолугушуу маалында кыргыз-казак кызматташтыгы жана Евразия экономикалык биримдиги алдындагы биргелешип иштешүү боюнча сөз болду. Казак өкмөт башчысы Жээнбековдун президенттик кызматка келиши менен куттуктап, анын премьер кезиндеги биргелешкен иштерине басым жасады. Сиз 1,5 жыл бою өкмөттү жетектеп тургандыктан, эки өлкөнүн ортосунда кызматташтык тууралуу жакшы билесиз. Өкмөттөр мурдагыдай эле актуалдуу маселелер боюнча кызматташтыгын улантат. Президентибиз Нурсултан Назарбаев бизге кыргыздардан жакын эл жок экенин дайыма баса белгилеп келет. Теманы улай мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан, Казакстан менен мамилесин жандантууга кызыктардыгын белгиледи. Кесиптеши менен жолуккан маалда белгилеп, ал эми өз кезегинде Нурсултан Назарбаев эки элдин ортосундагы бир туугандык мамилени сактап калууга
калуу бул эки элдин милдети экенин да белгиледи эле. Ушул тапта биз менен ушул жана башка темаларга байланыштуу талкуубузду уланталы деп турабыз. Менин оң тарабымда Алмаз Тажыбай мырза, кош келдиңиз. Ошондой эле бул маекке 11 каналынын серепчиси, саясат темалары боюнча баяндоочусу Нускайым Дүйшөбаева да кошулуп турат. Нускайым, сизден баштасам деп турам. Мына алгач мына Ажонун Астанага болгон сапарынын алкагындагы жетишилген келишимдердин маанисине токтолсок, айрым саясат талдоочулар ошол теманы улай сиздин топтогон маалыматтарыңызга азыр токтоло кетсек. Ооба, чындыгында эле Астана шаарына расмий Сооронбай Жээнбековдун расмий биринчи гана сапары болду. Мында Астананын эл аралык аэропортунан эле жаңы эле премьер-министрдин орун басары алгач Аскар Мамин тосуп алды. Андан ак ордого Жээнбеков Казак президенти Нурсултан Назарбаев ардактуу Кароолдун коштоосунда кабыл алды. Кабыл алуунун башында эле Назарбаев Кыргызстан менен Казакстандын достугун бекемдеп, кийинки муундарга калтыруу азыркы ажоолордун милдети экенин баса белгиледи. 26 жыл тәуелсіздік жағдайында өмір сүрүп келе жатырмыз. Біз келеміз, кетеміз. Екі ел көрші қалады. Бізден бұрында болған, әйтпесе ата бабамыз қайда, бірінен кейінде болады. Сондықтан әр поколенияның, әр буынның мойнында тұрған жүгі сол жақсылықты, достықты, қарым-қатынасты таптаза ретінде келесілерге тапсыру. Ал эми өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Назарбаевдин расмий чакыруусуна алгач ыраазычылыгын билдирип, андан соң эки өлкөнүн мамилесин жакшыртууга бардык күч аракетин жумшаарын төмөнгүчө билдирди. 25 жыл мына болуп тур биздин дипломатиялык катнаш болгонго, мамиле түзгөнгө. Экинчи 20 жыл болуп тур биздин түбөлүк достук келишимге кол койгонго. Мына менин келишим дагы ушул эки юбилейлик баягы жылга туш келиптир. Буга да мен өзүм сүйүнүп атам. Анан сиз туура айттыңыз. Мына биз казак менен кыргыздай дүйнө жүзүндө бир тууган эл жок болсо керек. Эки өлкө башчылары кең жана тар чөйрөдөгү жолугушуулардан соң биргелешкен билдирүү жасады. Анда бир канча документтерге кол коюлганда кабарлашты. Тагыраагы алардын ичинде эң маанилүүсү болуп, бул Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы демаркациялоо жөнүндө келишимге кол коюлду. Мындан сырткары чек арадагы режимди жөнгө салуу макулдашууга да кол коюлду. Талкуунун жүрүшүндө Евразия биримдигинин кызматташуунун актуалдуу маселелери дагы орток пикирге алынды. Сооронбай Жээнбеков президенттик кызматка киришкенине 1 айдын жүзү болгонун айта кетели. Бул убакыт албетте кыска болгондугуна карабай, биз жаңы президент кандай маселелерди чечүүгө үлгүргөнүн тизмектеп беребиз. Ага чейин мына президенттин кыска мөөнөттө канчалык өз алдынча иш алып барды, эмне өзгөрүүнү байкай алдыңыз деп шаардыктарга суроо салганбыз. Алардын пикирин кийинки материалдан уккан соң маегибизди улантабыз. Сразу эле баардык эле иш орундай калбайт деп акырындык менен болот да. Мен эмне дейм, площадьта турган биздин жаңы жылдык жасалганларыбыз аябай жакшы болду дейм. Бул да болсо президенттин немеси болуш керек деп ойлойм да. Bir ayın içinde bilinmedi. Ben bu жолугушуулардын жөнөкөй телевизордон көрүп атабыз, Өзбекстандын. Жакшы да. Кийинтиктер эми азыр чет өлкө кошуна мамлекеттер менен алакасы жаңырталы деп аталы көрүнө элек да пока. Что эмне элдин көйгөйүн чечти, ушул таможня ачылбай товар болуп жатып, ортодо бизнесмендер кыйналып аткан, эл кыйналып аткан, Алматыда жашаган, кыздар кыйналып аткан. Ошону чечип келдик. Иши жакшыраак болуп, элдин көйгөйлөрүн чечип баштадык. Маселе бул Казакстан менен болгон чек ара маселесин чечилиши бул Сооронбай Жээнбековдун Кыргызстандын үчүн чоң чечкиндик да. Ага чейин тырнак өтө болуп турду. Алгачкы президент кадамдагы дипломатиялык чоң чечкиндик болот да.
кетсек, Жээнбеков президент болгондон бери 3 мамлекетке сапар жасады. Алар Орусия, Өзбекстан жана Казакстан. Алардын ичинен эң эле кызыгуу туудуруп көңүл бурулганы бул Казакстан болду болуш керек. Тактап айтканда, чек арага байланыштуу кайым айтышуулар байланыштуу экени жашыруун эмес. Эскерте кетейин, бул туурасында талкуубузду студиянын бүгүнкү коногу саясат талдоочу Алмаз Тажибай жана кесиптешим Нускайым Дүйшөбаева менен уланткан турабыз. Мен биринчи суроом Алмаз мырза сизге болсун, дегенде эле тышкы сапарлардан баштайлык. Себеби президент мурдараак Өзбекстанга да барып келген эле, кандай дейсиз? Коңшулар менен болгон мамилелердин дагы да болсо арттыруу аракеттерине карата сиз кандай баам салып жатасыз? Негизги бул жакшы баа болуп атат. Ушул жылкы биз ошо Борбор Азия менен кызматташканга, анан дагы элдер тынчтандыруу менен күтүп атат. Ушу биздин жаңы президентибиздин саясат жагы жумуштарынчы талдоопчу кандай жакшы жакка алып баруу менен айтып кетер элек, биз Өзбекстан менен көп жылдан бери жана кызматташ болгон эмес, анчалык ошон үчүн чек аралар да ачылып, мындан дагы жакшы мамилеге бардык. Ошо айтып кеткендей, ошо Өзбекстандан ошо Борбор Азия интеграцияга биримдигине ошого тажрыйба берип, Өзбекстан берип атат да. Ошонун артынан эми мына Казакстандагы биргелиш керекпиз. Анткени мен жанагы Казакстан менен болгон бизде кризис оолдор болуп кеткенде, кризис бир жагынан жакшы Кыргызстанга мүмкүнчүлүктөрдү көргөздү. Анткени мен бул бир эле тарап менен темир жол болобу же башка инвестиция болобу кармашпай эки жакты алып кетсек жакшы болот. Ошондой эле инвестиция жактан Өзбекстан менен мына Алай менен өткөн Кытай элине жол салуу болду. 18-жылы башталган деген долбоорлор болуп атат. Өзбекстан менен караганда биздин ГЭСтерге дагы салым кылып, дагы ошондой көп проекттер болуп атат да, экономикалык жактан. Бул аябай жакшы нерсе болот. Ошондой эле биз коншу казак мамлекет менен да ошондой инициатива менен алар менен дагы жакшы мамиледе болуш керекпиз да. Алмаз мырза, ободо болуп турабыз. Мына кийинки суроомду мен Нурскайымга узатайын деп турам. Өз кезегинде Нурсултан Назарбаев Сооронбай Жээнбеков менен жолуккан соң чек арада маселе калбаганын айтты эле. Мына экономика жаатында дагы бир канча көрсөткүчтөргө токтолгон экен. Кененирээк ошол боюнча баяндап берсеңиз, кайсы көрсөткүчтөр тууралуу сөз болду? Чындыгында жогоруда Алмаз мырзанын оюна кошула кетем. Мына сырткары өз кезегинде Нурсултан Назарбаев Жээнбеков менен жолуккандан кийин чек арадагы маселе оң жакка чечилгенин айтып, сүйлөшүүлөрдү экономикалык темада жаатта баштады эле. Анда Нурсултан Назарбаевдин айткан пикирине токтолсок алгач. Сооронбай Жээнбеков менен Минск шаарындагы сүйлөшүүдөн аз убакыт өткөнгө карабай, фитосанитардык бажы көзөмөл тармагында көп иштер жүрдү. Бардык маселелер анын ичинде чек арада жөнгө салынды. Ушул жылы эки өлкө ортосундагы товар айлануу 19%га көбөйдү. Эми колдоо резервдерди активдүү колдонуп, 2020-жылы 1 миллиард долларга чейин чыгарышыбыз керек. Мына жогоруда чындыгында казак президенти Нурсултан Назарбаев содага 19%га чейин жогорулаганын айтты. Тагыраагына токтоло турган болсо, Кыргызстан менен Казакстан ортосундагы сода көлөмү ушул жылы 800 миллион АКШ долларына чейин өскөн. Бирок октябрь айындагы казак тарап бир тараптуу чек араны жаап койгондон кийин мамиле бир аз солгуна түшкөнүн дагы кабарлашкан болчу. Бул аралыкта казак-кыргыз мамилеси бир кыйла солгуна түшкөн. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков президенттик кызматка киришери менен эле бир айдан ашты. Бул аралыкта Жээнбеков казак президенти менен Минск шаарына жолугуп, чек ара маселесин чечкен болчу. Ал эми Казакстан расмий сапары менен алгачкы ирет барды. Мына жогорудагы кошулап айта кетсем, жалпысынан бир күнгө пландалган иш сапары ийгиликтүү жана натыйжалуу жыйынтыкталды. Ал эми өлкө башчысы бүгүнкү күнү Жээнбеков бул Астанадан Москвага иш сапары менен жөнөп кетти. Анда КМШ мамлекет башчыларын бейформал жолугушуусуна катышууда. Бейформал жолугушуунун Орусиянын КМШ мамлекеттеринин 2017-жылы төрагалык кылгандан ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгына катышат. Иш-чарага Орусия президенти баштаган КМШ өлкө башчылары катышары күтүлүүдө.
Мына эмки суроом Алмаз мырза сизге кызматына бир ай мурун киришкен Жээнбековдун сапарлары туурасында сөз болуп жатканда айрым талдоочулар чындыгында Ташкент менен Астананын ортосундагы атаандаштык туурасында айтып жатышат. Тактап айтканда Өзбекстан Кыргызстан менен жакшы мамиле түзүшү, Кытайга чыгып эл аралык карым катнашын кеңейтиши үчүн транспорттук коридор керек деп түшүндүрүшөт да. Сиз канчалык буга кошуласыз? Деген Кытай үчүн 18 миллиондук рыногу бар Казакстан аркылуу эмес, 32 миллиондук рыногу бар Өзбекстан аймагы аркылуу жүктөрдү алып өтүү пайдалуубу же кандай дагы бир варианттар бар? Эгерде кадыр ушу айтып кеткенде биздин жаңы президенти Жооронбай Жээнбековдун кадыр болсо мындай айтканда ревизия кылып тышкы саясат мамилелери ошо региондогу саясаттардычы анан ошону карап салганда бизде болсо көп векторлуу стратегия алып чыгыш керек. Ошону дагы мен ойлойм биздин президент болсо ошону кичине ойлоп ошол жакты жылып атат болуш керек. Анткени мен бизге кадыркы мурдакы жана кризис тобол менен негизи бул кризис кыргыз кадактык эмес, бул евро экономикалык биримдигинин кризистери болуп атат. Жана биз ошого кошулуп алып, ошо нерсени мисалы кадактан кармапчы ошо бир кризистерин. Эгерде мындай алып көрсөк, биз болсо дегиле кадыр болсо биз президентибизди караганда эми Кытайга дагы сапар түшүш керек, Тажикстанга дагы сапар түшүш керек. Ошо биримдигинин чет эл жакынкы коңшу элдерге барыш керекпиз да. Анан жанагы болуп аткан аябай перспективалар болуп атат. Дегиле баягы Казакстан менен Орусияга бул маанилүү нерсе, бирок андан тышкары мына Өзбекстан менен соода жагынан, экономика жагынан, анан жана жол дагы куруп, кадыр болсо эмки жыл болсо, мисалы Кытай менен Ашкабадтын ортосунда Түркмениядан газ түтүктөрү өткөнгө биздин мамлекеттер менен ошонун дагы долбоорлору бар, ошолор дагы ишке ашырылат. Ошондук менен биз айтып кеткен нерсе бул Өзбекстан менен же Казакстан менен чечип туруп Кытай менен чечсек, Кытай менен жакшы эле мамиледебиз да. Ошол жагынан ошондой бизде мындай орусча айтканда перспективалар болуп атат. Анан бир эле жанагы Казакстан менен кармап эле ошо өзүбүздүн дагы келе жаткан мына темир жолдорду да салыш керекпиз. Ошо темир жолдор жакшы көрсөтөт, экономикалык пайда аябай көп алып келет. Ошону да бир белгилеп кетиш керекпиз да. Анан жанагы лидерлик деп айтып кетип атпайбызбы? Негизи бул миф да, негизи Казакстан менен Кыргызстанбы деп лидерликке тарама ошо 26 жылдан бери ошо сөз айтылып келе атат. Бул негизги бул да бир жолу кайталап кетилген бул миф. Анткени мен ар бир мамлекет жөнүндө, иш жөнүндө ошо лидердик позицияга келеби, келбейби деп билинип калат. Бул сапарда болсо мына Өзбекстан жаңы Мирзиёев менен, жаңы Өзбекстан президент менен ошо лидерлик эмесин багытын, тажрыйбасын жакшы бүткүл региондорго жакшы бир тажрыйба болуп көрсөтүп койду да. Ошону биз мааниге алыш керекпиз. Анан дагы бир жолу айтып атам, биз жөн эле ошо Өзбекстан менен эле чынабай, Казакстан менен дагы жакшы мамилелерде болуш керекпиз. Анткени мен эгерде түштүк регион менен бизде көп биз билебиз, элибиз ошо түштүктө жашайт. Ошо мамиле катнаш Өзбекстан менен кылсак, бизге бияктагы региондордо, түнкү региондор болсо ошо Казакстан менен жакшы мамиле болуш керек. Ошону алып жүрүш керекпиз да. Анан бул Евро-ЕАЭСтин дагы мамилесине дагы ошо таасир тийбейби ошону талкуулап көргөнгө дагы, анализ кылып көргөнгө бизге жакшы тажрыйбалар берип атат. Альтернативдүү шериктештиктер жөнүндө сөз кылганда, маселен Өзбекстан менен Кыргызстан жакында эле Ташкент, Анжиян, Ош, Кашкар эл аралык автожол каттамын кайрадан ачып, аны жандантуу боюнча макулдашууга кол коюшканы белгилүү эле. Мына жагдайга кандайча мүнөздөмө берет элеңиз? Жакшы стратегия боюнча эгерде биз ошолорду, мисалы жанагы жол салуу болсо, бизде Кызыл Кияда биздин мекенебиздеги жана ишканалар иш баштайт. Кызыл Кияда жана айтканда цемент заводдор иштей баштайт. Биздин жумушчулар болсо жана орундар алат да. Бул аябай мындай ушундай көп ушундай инвестициондук көп экономикалык проекттер көп болуш керекпиз да. Ошондой эле кадыр биз альтернатива темир жолду тапсак, анда Казакстан менен дагы мындай да мамилебиз жакшы барышы мүмкүн. Анткени мен алар дагы өздөрүнүн жанагы транспорттук жактан, логистика жактан шарттарын жеңилдетип Кыргызстанга
ЕАЭСтин карамында дагы карап бериши мүмкүн. Ошон үчүн мына болгон бир октябрда болуп кеткен биздин кризистерди мына жаңы президентибиз жаңыча чечип атат. Ошондуктан бул аябай жакшы маанилүү. Биз албаш керекпиз. Өзбекстан эле биз менен жакшы же Казакстан менен эле жакшы депчи. Биз экөөнө теңдей тең алыш керекпиз. Эгерде ошону баштасак, биз Борбор Азия регион өзүнчө эле чоң экономикалык потенциалы бар. Ошону унутпаш керекпиз. Эгерде биз Евроэстей өзүбүзчө Борбор Азияда интеграция болсо, экономикалык жактан, саясий жактан болсо, анда көп жетишкенге Кыргыз эли бу жерден утуп алат, Кыргыз мамлекети да. Ошон үчүн биздин Кыргыз мамлекеттик кызыкчылыгын караганда бу кадыркы болгон абал эки чоң мамлекет менен, мисалы Казакстан менен же Өзбекстан менен караганда, биз ошо менен теңге тең ошону инициативаларды жылдырып колдонуш керекпиз. Маегибиздин соңунда сөздү мен кесиптешим Нускайымга берейин деп турам. Нускайым, айтсаңыз, акыркы күндөрү ушул бир айлык мөөнөттүн ичиндеги президенттин жасаган сапарларына жакындан саресеп салып келе жатасыз. Мына ошолорду резюме кылып айтып кеткенде, жакынкы ири кошуналар менен мамилелерди оңдоп түзөөгө багытталган аракеттердин жыйынтыгы кандай болууда? Чыныгында Алмаз мырзанын оюна бир канча серепчилер да кошулууда. Анткени менен Сооронбай Жээнбековдун президенттик кызматка киришкенине бир ай убакыт болгону менен расмий түрдө иш сапары менен Орусияга, Өзбекстанга жана Казакстанда болуп келди. Бул жерде серепчилер, ошондой эле эксперттер Казакстан менен мамилени жакшы жакка буруусу, жакшы жерден багыл чечүүсү аябагана чоң өбөлгө түзүп, ишкерлердин ишине дагы чоң натыйжалуу жыйынтык бере турганын баса белгилеп айтып келишүүдө. Рахмат айтам. Саясат талдоочу Алмаз Тажыбай жана кесиптешим Нускайым Дүйшөбаева болушту. Коңшу мамлекеттерге болгон президенттин сапарларынын маанисин талдаганга аракет кылдык. Ийгилик каалайм сиздерге. Берүүбүздү улантабыз. Берүүбүздүн кийинки бөлүгүнүн урунтууларынан кыскача. Москвада автобус жер өтмөктөрүнүн бирине кирип кетип, кеминде 4 адам каза болду, 15 адам жаракат алды. Орусиянын борбордук шайлоо комиссиясы оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйдын талапкерлигин каттоодон баш тартты. Дүйшөмбүдө жыйынга чогулган комиссиянын мүчөлөрү бул чечимди активисттин буга чейинки шарттуу соттолгону менен түшүндүрүштү. Ал эми Кыргызстандын экономикасы жыл ичинде бир топ өзгөрүүлөр менен коштолду. Бул тармактагы өрүш кандай болду жана артка тарткан кандай окуялар болуп кеткен эле? Кесиптешим 2017 жылдагы өзгөрүүлөргө саресеп салат. Биз менен калыңыз. Эми берүүбүздү айрым чет элдик кабарлар менен улантсак, Москвада автобус жер өтмөктөрүнүн бирине кирип кетип, кеминде 4 адам каза болду, 15 адам жаракат алды. Маалыматка ылайык, автобус жөө адамдар жүрүүчү тилкеге чыгып кетип, бир нече адамды сүзүп, андан кийин жер өтмөккө кирип барып токтогон. Кырсык Славян бульварынын жакын жерде болгонун айтылууда. Москванын жол кайгыл кызматы автобустун айдоочусу газ менен тормозду алмаштырып алганын кабарлады. Шаардык транспорт башкармалыгы бул автобус муниципалдык мекемеге караштуулугун тастыктады. Тарткандардын арасында кыргызстандык атуулдар жок экендиги тастыкталат. Бул арада 25 декабрь күнү Москва шаарында 30дан ашуун кыргызстандык миграция кызматы тарабынан кармалышы боюнча Орусиядагы Кыргызстандын элчилиги түшүндүрмө берди. Эске салсак, шейшемби күнү аталган кызмат пландык текшерүү иштерин жүргүзүп, натыйжада Кыргызстандын жарандарын кармаганын жергиликтүү басылмалар жазып чыгышкан. Маалыматтар такталган соң алардын 19-у бошотулду, мыйзам бузган 11 жарандын 9-у айып төлөп кутулмай болду, деп түшүндүрүштү. Дүйнөлүк кабарларды улантабыз. Орусиянын борбордук шайлоо комиссиясы оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйдын талапкерлигин каттоодон баш тартты. Дүйшөмбүдө жыйынга чогулган комиссия мүчөлөрү бул чечимди активисттин буга чейинки шарттуу түрдө соттолгону менен түшүндүрүштү. Чечим белгилүү болгондон көп өтпөй эле Алексей Навальный видео кайрылуу жасап, анда жарандарды 2018 жылдын 18 мартында өтө турган шайлоону бойкот жарыялоого чакырды. Жалгыз Путин жана ал кол менен бирден тандаган талапкерлер шайлоого катышканы жатат деп белгиледи Навальный.
Владимир Путин. Орусия президенти аябай коркуп жатат. Шайлоо болбойт менен атаандаштыктан коркот. Ал Борбордук шайлоо комиссиясына мени каттообого буйрук берген. Мени 16 000 адам колдоду, мунун баары көрдү. Башка кандидаттарды көрсөткүлөөчү эч ким чыга албайт. Баардык кандидаттар катталуусу зарыл. А сейчас Жекшембиде оппозициячыл саясатчынын колдогон жүрүштөрү Орусиянын 20 шаарында өтүп, анын жыйынтыгы менен Навальный президенттик талапкер болуу үчүн жетиштүү колдоо тапканын жарыялаган. Ал 24 декабрдын кечинде Боршайкомго тиешелүү документтерин тапшырган. Жаңылыктарды улантабыз. Кыргызстандын экономикасы акырындык менен өсүп, баалар болсо кымбатта баратат. Экономика министрлиги маалыматтаганына караганда, бир жылдын ичинде бааларга болгон жалпы жылдык өсүү 3,1% түзгөн. Айрыкча un жана un азыктарынын баасы жогорулап, 1,3%га чейин кымбаттап кеткен. Азык-түлүк болсо 3,5%га өскөн. Ошондой эле кийим-кечектер, алкоголдук ичимдиктер, тамекиге болгон баа да жогорулаган. Муну менен катар кээ бир товарлар, кум шекер 3,4% арзандаган. Экспорттук көрсөткүчтөр көп деле жылыш байкалган эмес, бирок өлкөдө жакырчылык 3,8%га азайган. Өлкө экономикасындагы жылдык жылыштар, рынок шартындагы өзгөрүүлөр тууралуу кесиптешим Исмат Ибрагимов кененирээк айтып берет. Бакыт Дегенбаев жеке ишкер учурда металл калдыктарын кайра иштетип, курулуш товарларын өндүрүү менен алектенип келатат. Иште баштаганына көп деле убакыт болбогону менен иши шар кетип, соодасы жакшы эле жүрүп баштаганын белгилейт. Айрыкча тыштан келген талап ишкерди шыктандырганын айткан Бакыт мырза, өзү сыяктуу эсептүүлөрдүн соодасы жанданып, ата мекендик өндүрүш акыркы бир жылда астыга жылып калганына кубанат. Бардык эле бир жылда ишке ашып кетпейт, бирок жылыштар болду, жаңы өндүрүштөр ачылды. Быйыл мына өзүбүз текстиль тармагында болсо, мурун импорттап келсек, сырьёну, эми быйылдан баштап өзүбүз өндүрүп баштадык. Ал эмнени айтат? Биз импорттан көз карандыс болгонго бир жол алдык да. Ушундай мисалдар көп. Быйыл мына айтып келатабыз, кум шекер өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла турган бир жыл болду да. Мен ойлойм, жакшы жетишкендик. Анткени 25 жылдан бери 100%га чейин биз сырттан алып келгенбиз саха. Ата мекендик өндүрүштө бир топ өсүү болгонун экономика министрлиги да тастыктайт. Акыркы бир жылдын ичинде ички өндүрүш 204 миллиард сомго бааланып, мурунку жылга салыштырмалуу 12,15%га өскөн. Ал эми казына кирешесинин дагы бир булагы болгон Кумтөр кенинен түшкөн киреше 21%га жогорулап 115,8 миллиард сомго бааланган. Ал эми мигранттардын өлкөгө которгон акчасы 2 миллиард доллардан ашып, өткөн жылга салыштырмалуу 25%га көп акча салган. Бизде жакшы эле өсүш болуп атат. Дээрлик 21%га өстү биздин ошо мигранттардан келген акча. 2 миллиарддын тегерегинде келиш керек бизге жылына ошол мигранттардан келген акча. Ал болсо биздин мына эмеге жардам берет да, маселен курулуш тармагына жардам берет. Көрүп атпайсыздарбы? Курулуш тармагы мен жана айттым 6,4%га өссүн депчи. Ошол курулуш тармагына алып, мындай курулуш тармагынан кийин мындай кызмат көрсөтүү тармагына дагы биздин соодага байланышкан. Соодада негизинен сурап аткандар баары келген мигранттардан келген акча көбүнчө эле жалаң эле баягы эмеге кетпейт, курулуш тармагына кетпейт, ошол тамак ашка кетет, башка нерсеге сатып алууга кетет. Өндүрүштө өсүү болгону менен өлкөнүн тышкы соодасы, экспорттук көрсөткүчтөрүндө кубантарлык жылыш байкалган эмес. Алтын запастарынын аз сатылышына айнан өлкөнүн экспорттук потенциалы 15,2%га азайып кеткен. Евразиялык экономикалык биримдиктин базарындагы соода динамикасына карай турган болсок, импорттук көз карандылык көбөйгөнүн көрүүгө болот. Биримдиктин базарына кирген товарлардын импорттук баасы 486 миллион доллардан ашкан. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу импорттук көз карандылыгы 26%га өскөндүгүн көрсөтөт. Кыргызстандын сыртка өндүрүп чыгарган товарларды сатуунун деңгээлин сурасаңар, түшүп атат. Акыркы 2 жылы түшүп атат. Кыргызстандын ички өндүрүш экспорту түшүп келет. Эгерде логистиканын индекс бар да, ООН эсептейт.
логистика Кыргызстанда өсүп атабы, экспорт, импорт өсүп атабы деген, инфраструктура өсүп атабы деген суроо да. Акыркы жылдары туруктуу бойдон түшүп келатат да. Ылдыйлап келатат. Ооба. Логистиканын боюнча Кыргызстан жакшы чараларды көрбөй атат деген билдирет. Ал эми өлкөнүн жалпы карызы 4,3 миллиард долларга чейин жеткен. Анын ичинен тышкы карыз 4 миллиард долларга чамалаган. Ички карыз болсо 399 миллионго жеткен. Кыргызстан карыз акчаларынын көбүн Кытайдан алган. Мамлекеттин жанакы чыгарган акча массасы көбөйдү. Бир 50 миллиард сомго чейин көбөйдү деп эсептелинет да ушул акыркы жылдары. Демек бул инфляцияга жол бериш керек эмки жылы. Ушуну түзөтсө болот. Баалар көтөрүлүш керек эмки жылы. Бир жыл ичинде валюта рыногунда олку-солку жагдайлар бааларга да терс таасирин тийгизбей койгон эмес. Өлкөдөгү товарларга болгон жалпы жылдык өсүү 3,11%га чейин жогорулаган. Айрыкча un жана un азыктарынын баасы 1,13%га чейин кымбаттап кеткен. Аздык-түлүк болсо 3,15%га өскөн. Ошондой эле кийим-кечектер, алкоголдук ичимдиктер жана тамекиге болгон баа 1%га чейин жогорулаган. Муну менен катар кээ бир товарлар, маселен кумшекер 3,14%га арзандаган. Экспорттук көрсөткүчтөрдө көп деле жылыш байкалбаган менен өлкөдө жакырчылык 3,18%га азайган. Bizde ösüş birinci sort unga boldu. 1,13%'ga. Al emi jalpısынан bul emek alıp kelsek, azık tülük tarmağını alıp kelsek bolgonu 1,12%'ga üstü. Bирок ошол бул жерде негизинен өскөн бул алкоголдук продукцияга, тамекиге өсүш болду. Анан жана айткандай биринчи сорт унга өсүш болду. Эми бул жерде бир кандай фактор менен байланышкан. Бұл біріншіден бұл білесіздер былтырғы жылға салыштырмалы доллардағы біраз өсіп атпайбы. Біз мындай унду негізінен баягы бардығын албасак дагы кандайдыр бир 30-40% унду біз Казакстандан алып келебиз. Ошол нерсенен бир гана өсүп атат. Баалардын кымбатташы экономикадагы жай көрсөткүчтөрдү адистер жаңы саясий жана экономикалык биримдикке адаптация болуудагы кыйынчылыктардын таасири катары баалашууда. Евразиялык экономикалык биримдиктин шарттары, лабораториялардын аздыгы жана 2 ай мурунку чек арадагы чектөөлөр бул тармактын өсүүсүн артка тарткан көрсөткүчтөргө алып келген. Исмат Ибрагимов, Нурмухаммед Абдумажинов, телеканал 11. Ош шаарында мэрдин балатысы өттү. Бул тууралуу шаар башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлайт. Балатыга мектеп-интернаттарынын балдардын ден соолугунун калыбына келтирүү борборунан балдар үйлөрүнөн жана билим берүү мекемелеринен аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн 200-гө жакын бала катышты. Бишкек шаардык мэрида жаңы жылга карата бир катар программаларды мерчемдешкен. Алардын арасында аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына да бечектерди даярдашууда. Ертең 27-синде улуттук филармонияда Бишкек шаарынын башчысы мэрдин балатысы болот. Ал жерге мектептин мыкты окуучулары, ден соолугу чектелген балдардын катышуусу менен көп балалуу үй бүлөнүн балдары катышат. Аз камсыз болгон үй бүлөнүн балдары катышкан мына ушундай мэрдин балатысы болот. Ал жерде балдар үчүн атайын жакшынакай концерттик оюн-жоок даярдалган. Андан кийин өздөрүнүн белектерин алышат. 1100 бала чакырылып, мына ошол жерде эртең ёлкасы болот. Андан тышкары 31-нде саат 12-де Борбордук калаатоо аянтында балдар үчүн даярдалган театрлаштырылган оюн-жоок болот. Ошондой эле Бишкектин борборундагы жаңы жылдык кооздуктарды, диоддук лампаларды программалык сервер аркылуу башкарылып турат. Бир аз мурда социалдык тармактардын колдонуучулары диоддук лампаларга 9 миллион сом кеткенине наразы болушкан.